мен намаз окуганда жакшы эле ниет кылып окуйм бирок окуп жатқан учурда оюма чар жайыт болуп кетет қандай кылсам болот дейт эми бул эми баардык пендеге тийиштүү маселе ооба ошо бир хадист окуп берсем болобу ооба ошого тиешелүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисти рыбаят кылат қачанда аллах таала жибраил деген периштени жаратқанда ең сулуу кооз келбетте жараткан экен да ошондо ага аллах таала жибрайил периштеге алты жүз канат берген екен. алты жүз канаты бар экен ар бир канатынын чоңдугу асман менен жердей экен да күн чыгыш менен батыштай экен ошондо Жибраил периште өзүн карап таң калган да ана аллахтан сұрады иляхи хал халақ тахсана суратан минни о жаратқан алла сен менен дағы сұлу қос бір мақұлықты жараттың бөле десе аллах тағала жоқ десе жибраил періште шүгір қылу ниетінде аллах тағалаға екі намаз оқыған екен екі рекет намаз оқыды бірінші рекетін жиырма мың жыл намаз оқыған екен демек қырық мың жыл екі рекет намаз оқыған намаз бүткеннен кейін аллах талап жибраил періштеге қайрылып айтты ей жибраил періште сен маған ұшыншалық құлшылық қылдың ибадат қылдың мындай құлшылықты эч ким кылган эмес дейт экен да сага эч ким қылған емес бирок қиямат кайымда жақында бір мухаммад деген пайғамбар келет қияматқа жақыншы анын алсыз үммөтү болот анын ушундай алсыз үммөтү болот ал күнөөкөр болот алар эки рекет намаз окушат унутуу менен кемчилик менен кичинекей уақыт убакыттын көптеген көп деген түрлі ойлордун менен толтыра күнөө қылып окушат алардың окуган эки рекет намазы мен сен кырк миң жыл окуган намазың маған жақсырақ деп айтты да ошондо жибраил периште анткени алар намаздар менин өкім менен болып жатат сен нама окуган намазыңд мен өкүмүмсүз эле окугансың дейт а ошондо жибраил периште аллах сурайт алла сен аларды оқа намазына эмне бересиң деп сурайт деген аллах мақва деген бейш берем сегиз бейш бар фирдаус наим райян макба дегенчи макуба деген, Ма деген бейишти берем ошондо жибраил периште сурайт я алла ушол макуба деген бейишти көрүп чыкпайынбы уруксаат бербейсиңб деген ал уруксат бергенде жибраил 5 бейішке кіріп тұрып, алты жүз канаттарын ачат учат экен да алты жүз канаттарын ачкан кезде ал болсо үч миң сапар тартады екен да эң күшті эң тез кеткен ракетамен менен канча үч кетсең ал қанаттарын ашқанда ушунчалык сапар тартат екен да кайра қанаттарын ылдый түшүргөндө дагы кайра үч миң жылдык сапар тартады екен да ушундай скорость менен ушундай тездик менен жыл ұшады екен, 300 жыл анан чарчап бир көлөкөгө дарактын көлөкөсүнө отурат анан аллах таала саждага барып аллах таала айтат экен э алла ушул макба деген бейиштин жарымын учуп бүттүңбү бі? же үчтөн биринби же төрттөн бирин учуп бүттүмбү бі? дейт экен дегенде аллах таала айтат экен эй жибрайил периште сен үч жүз эле жыл учтуң эгер сен үч миң жыл учсаң дейт экен жана канча күчүң кетсе ушунча күч кошуп берсем сага кубаттан жана канча канатың болсо ушунча канат кошуп берсем ошондо дагы сен мухаммад пайгамбардын үммөтүнө эки рекет окуган намазына 5-тің 10 ондон 1 дагы учуп бүтө албайсың деп айтты да Емі қараңыз емі екі рекет намаз үшін ушунчалык бізге бейишти берем деп жатат Біз емі албайм деп қатсаң, емі каяка барасың кантип бактылуу болом дейсің. ошондықтан намаз окуйлу